Салам урматтуу коллегалар. Бүгүн сиздер менен мен өзүм колдонгон косметикалар менен тааныштырмакчымын. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Видео жаккан болсо лайк басып, комментарий жазып, жана подписка болуп койсоңуздар болот. Кийинки видеолордо сиздер менен биз биргеликте көрүшөбүз. Бул деген негизи косметика салган сумочка, бирок бул косметичка эмес. Бул деген ички кийимдер үчүн арналып чыгарылган болчу. Мен өзүм косметичка кылып алгам, аябагандай чоң, сапаты дагы өтө жакшы экен. Алганыма калп айтпам, где-то бир 2 жылдын где-то 2 жыл 3 ай болуп калды окшойт, по-моему. Караңыздар. Азыр биргеликте көрөбүз. Мына ичинде дагы мына ушундай кармашкалары бар. Ал жерге мен резинкаларымды салып койгом. Мына жерге даже помадамды салып коюп, мындай гана майда чүйдөнү ушул жерге салып коем. Андан кийин ичинде ушундай мындай кандай айтсам, сумочкасы бар. Бул сумочкасы мына жерге дагы жалмаштырып койсоңуз болот. Мындай айтканда, и мындай айтканда алмашылып кетпейт да. Бул жакта не потеряется, мындай айткандачы. Ушинтип өтө удобный. Мен үчүн ушул косметичка кылып алганмын. Эми майда чүйдө кистичкаларды ушул жерге салып койгонмун. Анткени булар постоянно жоголо берет, ошондуктан ушул жерге салганмын. Азыр эми биринчи эле очередь спонжиктен баштайлы. Бул спонжигим бир аз кирдеп эскирип калды. Мына жерин жаңы келгенде эле кызым, кичинекей кызым тиштеп жугуп алган болчу. Она походу подумала, это пончики, и потом үзүп салган. Мынаны эми жаңылашым керек болчу. Бул деген биздин мурунку кистичкалар. Азыр бизде ушундай жаңы сонун кистичкалар чыгып баштаган. Бул для румян кистичка, а бул деген для пудра кистичка да. Өзүңүз каалаган колдонсоңуз болот. Андан кийинкиси менин эң сүйгөн помадаларым. Кечиресиздер, менин соседтерим бул жакта машина оңдошуп атат. Аларга мен эч нерсе дей албайм. Анткени урушуп кетүүдөн корком, ошондуктан бир аз чыдап коюңуздар. Мына бул менин өтө өзүм сүйгөн жакшы помадалар. Бир эле ушул. Анан мына ушул помаданы колдоном. Фаберликтикиден, анткени мен блесктарды колдоно албайм. Боозумда какой-то бир липкий нерсе турса, жүдөй берем эмнегедир. Мен ушундай матовый помадаларды жакшы көрөм. Бул деген бледно-розовый, бул дикая роза, наверное. Бул деген бир аз ачыраак. Бул лиловая орхидея деген. Эми өзүңүздөр жакшы билсеңиздер керек, биздин хит продаж. Артикул номерлерин дагы мына жерден көрүп алсаңыздар болот, жазып алсаңыздар дагы болот. Андан кийинкиси менин Clicking Go деген тушум. Бул деген тушту мен жана 100 000 сом розыгрышта утуп алганмын. Өзүм сатып алган эмесмин, бирок өтө удобный, карасаңыздар. Бул да бир аз эскирип калды, анткени кайсы ноябрь айында алдым бекен, ошондон бери иштетип, азыр до сих пор дагы ушуну иштетип келемин. Кирпиктерди дагы сонун кылып берет. Артикул номери жазып алсаңыздар болот, 5767 экен. Андан кийинкиси менин эң сүйгөн кашка арналган продукцияларым. Булар деген мына жерде да бир карандашым бар болчу. Мына ушундай кашка арналган менин каражаттарым. Бул карандаш мен анча деле боёй албайм, бирок иногда боёп аламын. Азыр булар бар бекен жок бекен билбейм, бирок артикул номери 5527 экен. Андан кийинкиси менин эң сүйгөн карандашым. Бул карандаш айтканда мынтип буралат, түгөнүп калган уже. Бул өтө сонун, бирок аз. Бирок сонун. Мен мына жагын иштетем. Анткени мен мына азыркы кезде туш для ресниц ушуну иштеп атам. Аябай берекелүү экен. Алганыма көп болду. Мына өзүн да байкап турсаңыз керек, бир аз измученный болуп калган. Ушуну эле кашымды тердирип келип эле ушуну соседтер аябай мешайт берип атат. Кечиресиздер, уже токтоду. Бир аз цирпиттетип койсоңуздар болот. Мына ушундай эле эме кылып туруп, анан бир аз какой-то бир жаман жактары чыгып калса, мына ушу менен алып коем. Бунун артикул номери 5523. Бул туштун артикул номери 5259 экен. Андан кийинки көзгө арналган менин карандашым жана 2 подводка. Бул карандаш айтканда лайнер деген эместе чыккан, глам лайнер деп. Андан кийинкиси эң сүйүктүү стойки Stay London этот эмеси. Андан кийинкиси ICO сериясын, муну билесиздер. Муну көп жолу колдонгон. Мунаны кызым колдонот. Бул жагын болсо мен өзүм колдоном. Ошондуктан өзүңүздөр алып колдонсоңуздар болот. Анан если кымбатыраак деп аткан болсоңуз, мына бир аз кымбатыраак сиздер лайк акциясы менен алсаңыздар болот. Артикул номерлери так 57-55 экен. Мынанын артикул номери өчүп кетти, потому что көп болгон алганыма, бирок өтө көпкө жетет, ошондуктан коркпой алсаңыздар боло берет. Андан кийинкиси бул менин бул көзгө арналган, бул кашка арналган кистичкаларым. Артикул номерлери уже жок, булар бизде уже жаңыланып, жаңы версия болуп чыккан. Андан кийинкиси бул патч вокруг глаз. Негизи эле билесиздер, патч аябагандай сонун. Бардыгыңыздарга билет болушуңуздар керек. Күнүгө эртең менен турганда бетти жуугандан кийин ушуну 5-10 мүнөткө коюп турамын сөзсүз түрдө.
Андан кийинкиси бетти жуугандан кийин сөзсүз түрдө тоник менен бетиңиздерди ачылган поролорду жабыш үчүн ушундай тоник колдонушуңуздар керек. Бул жерде эмнеси жагат? Бул деген тоник плюс сыворотка да, карасаңыз восстанавливающий тоник сыворотка жана pH'ты дагы нормада сактап берет да. Пребиотик менен деп атпайбы? Артикул номери 12-43 ушунун ар кайсыл типтериге дагы бар. Главное алып атканыңыздарда кандай кожага экенин билип алышыңыздар керек, потому что для жирной кожи бар, для сухой кожи бар, для комбинированный кожи бар. Андан кийинкиси боенуп атканда крем сүйкөгөндөн кийин ушундай праймерлерди колдонсоңуздар болот. Увлажняющий сыворотка праймер. Караңыздар, сывороткасы менен праймер бирген. Бул эмне үчүн деп аткан болсоңуз, сиз тональный крем койгонуңузда, тональный кремиңиз сиздики көпкө чейин же болбосо кечке чейин туруктуу болушун кааласаңыз, ушундай сериядагы до the best деп турат, ушуну алып колдонсоңуздар болот. Мунун ар кандай эмелери бар, розовый дагы бар, ушундай көк түсүндүү дагы бар. Андан кийинкиси менин бетке ночной и дневной кремдерим. Мен негизи океаным сериясын жакшы көрөм, бирок алар азырынча скидка боло элек, ага чейин мен ушуну колдонууну чечтим. Бул дагы арзан, бирок эффектиси аябай жакшы кремдер. Дневной, ночной и вокруг глаз. Сөзсүз ночнойду мен постоянно мойнума дагы сүйкөм, ошондуктан моюнду дагы эч качан унутпаңыздар сүйкөгөндү. Андан кийинкиси менин кожам аябагандай сухой. Үйдө дагы даже квартирада жашасам деле иногда колум мындай болуп трескаться этип кесилип кете берет. Ошондон мен как раз ушул крем сактадым. Мурункуга ушул күнгө чейин мен көп кремдерим жакпай аткан болчу да, бирок именно ушул крем мага аябай жакты. Ушул кремге прям Фаберликтин для рук кремдерин именно ушунусу мага жакты. Артикул номери так 2584 экен. Андан кийинкиси бул оксикарбокси терапиясы. Жакшы билесиздер, мен калганы ваннада калып кетти. Биринчи, экинчи, үчүнчү бетиңиздерге бир жумада бир ушундай процедура жасап турсаңыздар болот. Ал кандай процедура десеңиздер, YouTubeга кирип карбокси терапия деп, оксикарбокси, Фаберлик деп жазсаңыздар, көптөгөн видеолор чыгат, көрүп алсаңыздар болот. Маалымат алсаңыздар да болот. Андан кийинкиси косметика менен боенуп бүткөндөн кийин косметикамдагы ошол макияжым туруктуу болуусун кааласаңыздар, ушундай фиксатор бар бизде. Фиксаторду бетиңизге себеп аласыз, уже бүткөндөн кийинчи анан сиздин бетиңиздеги макияж көпкө туруктуу болуп жүрөт. Андан кийинкиси менин эң сүйгөн продуктум бул деген вокруг этот эме, кандай айтсам, корректор для лица. Тональный крем сүйкөгөнүңүздөрдөн кийин бетиңиздерди бүт бардыгы аппак болуп калса, бир жерин чукурайтып, бир жерин көбөйтүп, бир жерин жылтыратып алганга сонун жардам берет. Буну дагы как раз лайк акциясы менен арзан алсаңыздар болот. Андан кийинкиси менин тональный кремим. Мен айтып кеткендей эле бетим сухой болгондуктан ушундай увлажняющий крем, тональный крем колдоном. Бунун ар кандай түстөрү бар. Ошону 64-15ти колдоном мен. Андан кийинкиси сиздер дагы өзүңүздөр каалаганыңыздар тондорду тандап алсаңыздар болот. Андан кийинкиси менин Glam Team сериясындагы профессиональный основада чыккан ушундай теним бар болчу. Кичинекей кызым чаап салып ушундай болуп кетти. Тилекке каршы, бирок дагы да жаңылашым керек. Иногда мен негизи көзүмдү мына ушу менен эле боёп алам. Көп да сильно көзүмдү боёгонго кызыга бербейм. Ошондуктан мынаны кээде эле иногда вдохновение келгенде боенуп коюшум мүмкүн. Мына ушундай кыздар, бардыгын айттым окшойт. Мына помада боюнча да айтып кетем. Бул полуматовый помада. Караңыздар, түсү дагы сонун. Ошо мына экранда, камерада бир аз башкачараак болуп турат, бирок ушуга караганда да бир аз яркийраак. Мен өзү негизи смуглый болгондуктан ушундай иногда для разнообразия ушинтип колдонуп коёмун. Мынакей ушундай кыздар. Так. Болду, башка эч нерсем жок экен. Мына ушундай сиздерге видео жаккан болсо лайк басып, комментарий жазып, жана группаларыңыз менен, жана командаларыңызга бөлүшүп, ушундай набор косметикаларды колдонгон болсоңуздар, кайсынысы жакты, кайсынысы сиздерге жакпады, ошолор жөнүндө дагы комментарийга жазып кетсеңиздер болот. Сиздер менен мен Мырзабаева Жумагүл болдум. Кийинки видеолорумда көрүшкөнгө чейин эсен аман болуңуздар.